келин менен үйгө кут, береке, ырыскы да кошо келет деп бул каада салтка өзгөчө маани беришкен. Ал эми илгери жаңы келген келинди үйдө үйө катары менен алектенип отурганын каалашса, азыркы учурда тескерисинче жумушу бар иштеген келинди самап калышкандай. Мындан улам сурамжылоо жүргүзүп, келин негизи иштеши керекпи же үйдө отуруусу зарылбы деген суроого жооп алдык. Анда эмесе көңүл буруңуздар. Жубайыңыз иштейби? Жок. А негизи иштешин каалайсызбы? Жок, анча деле каалабайсам. Неге? Эми балдарды багыш керек да, азыр үйдөн балдарга тарбия берет. Шаарда жашаган адамдарга көбүнчө каражат жетишпейт, ошого айласы иштешет. Негизи өзү эркек багыш керек аялга. Азыр өзүн эрки да жаштардын туура. Иштейм десе иштейт, отурам десе отурат. Анын үйгө отурган салы эмне кылам мен? Үй бүлө муктаж болуп иштесе болот келин. Анан эгер үй бүлө муктаж эмес болсо, анда үй бүлө отурганы балдарды карап тарбиялап отурган жакшы болот. Азыркы учурда сүйлөшө алышат го кайненеси менен, же болбосо с родными, да? Анан кандай кимге кандай удобно болсо ошондой болуш керек. Жаш балалуу болсо үйдө отурганы жакшы. Анан кийин эми бала чакалардын баары жетилип, чоңоюп калса, анан кийин абал болсо ушул эле шаардын ичинен оокат кылгандар жакшы оокат кылышып атат, ошолор оокат кылышса болот, тирилик кылса. Сиздин оюңуз боюнча аял киши үйдө отурган жакшыбы же иштеши керекпи? Иштеши керек. Эмне себептен? Эми аял деген чтобы разносторонний была, чтобы развивалась, чтобы работала. А үйдө отурганда эмне пайда? Иштесе деле болот, иштебей деле бала баксы деле болот. Эми шартка байланыштуу да. Үйдө отурган жакшы. Ал дагы ошо иштейин деп окууну окуйт. Өзүнүн мекенине бир салымын кошкусу келет. Келин өзүбүздүн кыздай эле да. Кыздарыбызды кантип иштебей үйдө отурсун деп ойлойсуң. Ошондой эле келинибиздин да иштешин каалайбыз. Сиздин оюңуз боюнча аял киши үйдө отурушу керекпи же иштегени жакшыраакпы? Үйдө отурган эле жакшы го балдар. Эмне себептен? Балдарга да тарбия иштейт. А сизчи кандай ойлойсуз? Мен деле ошентой элек. Балдарды тарбиялап. Балдарды тарбиялап үйдө отурган жакшы да эле. Ар бир адамдын өзүнүн мындай каалаган, өзүнүн баягы кудайым берген эмеси бар да, способностторучу. Эгерде ошолордун баягы аял киши реализовать этип ошол тармакта иштесе, ошол направленияда иштесе, алдында жумуш деле болуп саналбайт да. А эгерде ал ушул акча алып келип турса, ал вообще жакшы да.